Ар бир эл өзүнүн салты, үрп-адаты менен эле эмес, өзүнө тиешелүү улуттук оюндар менен айырмаланып келет. Улак тартыш, башкача айтканда көкбөрү, кыргыздын улуттук оюну. Улак тартыш илгертеден эле чоң майрамдарда, салтанаттарда, аш тойлордо ойнолуп келет. Дал ошол аш тойлордо улак тартып жашоосун бул оюнсуз элестете албаган кыргыз жигиттери аз эмес. Ат жалында ойногон кыргыз жигиттеринин бири Улан Насакеев. Өзүм Сокулук районунда Төшбак айылында өскөм, Бөрлүү айылында. Ошакта кичинекей кезимден бери эле ушу айылда оюндар болчу көп. Аларга барып, оюндарды көрүп, ошол жерде байкелер ойноп атканда улакчы, ушу улакка өзүм кызыккам. Ошо байкелерди көрүп, мен да ушундай улакчы болсом экен деп. Ошо айылда, айыл жергесинде ар кандай оюндар болот, тойлор болот. Ошолордон калбачымын, өзүм атым бар эле, кайта ошолорго барып, ошондон кызыгуу башталганда кичинекейимден бери. Профессионалдык деңгээлге дегенде мында көбүнчө ошо айыл жергесинен ойноп жүрүп, анан кийин бара ошо командага кошулдум 16 жашымда. Ошондон баштап эле ушу профессионалдык оюндарда ойноп жүрөм. Азыр ошо ойногонума 2005 кошулгам оюнга. Ар бир оюндар алдын ала коюлат. Ошого карата биз дайындык көрөбүз. Ар бир өзүнүн баланын аттары болот бекитилген. Ошого карата аттарыбызды минип, улак тартып мындай машыгуулар болот. Анан эми кандай десем, ар бир команда менен ойнордо дагы кичине алдын ала сүйлөшөбүз. Тигиндей кылыш керек, мындай ойнош керек деп. Командалар көп эле, бүт эле күчтүү командалар. Азырынча бул бир 2 жылдан бери ошо Талас командасы келатат утуп алдына. Талас командасы чабуулда. Бөрлүү командасынын тайгазанына жете албай атат. Бай каракылачы кандай оюн башталды көрүп атасыңар. Бири-бирине жардам бермейлер башталды. Уруп чыгармайлар, сүрөп кетмейлер. Ойбой, акырын. Талас командасы менен ошо беттешүү болгон, ойногонбуз. Ошо финалдык оюнда акыр жагында уттуруп койдук оюндун. Эми мындай айткан күндө оюн деген бирдей эле бүт, оюндун баары бирдей эле болот. Көбүнчө азыр эме шык жүрүп кетсе, кайсы командага шык ооп кетсе, ошол команда утушка ээ болот деп ойлойм. Бүт оюнда аракеттин баарын жумшайсың, эми ар бир адам утуш керек болот оюнда. Ошо уталы деп ойнойсуң, эми бул спортта. Спорт болгондон кийин полега чыкканда ар бир бала уталы деп чыгышат да. Кыргызстанда эң мыкты улакчылардын бири Улан Насакеев. Ал өзүнүн күчтүүлүгү жана техникасы менен айырмаланат. Адистердин айтымында Улан 2 оюнчу ортого чыгып, жекеме-жеке оюнунда мыкты чеберчилигин көрсөтө алат. Аутка чыкканда көбүнчө орто болот. Ортого чыкканда бул аттар, азыр ортонун аттары деген бар. Жаткан ат бар атайын, ортого чөө турган атайын. Ошо аттар менен оюн жүрөт. Ошондо эми колдон келишинче эрте алыш керек да, каршылашыңан. Оң такымга басты Насакеев Улан, Бөрлүү командасынын оюнчусу. Кыбырай Улан ойлонуп, ала-була дегенче Насакеев Улан басты такымга. Оюнчу менен ат келишмейинче оюну жүрбөйт го деп ойлойм. Ат менен оюнчу бири-бирине келишсе, анан ошо балада кичине оюн пайда болот го деп ойлойм. 10 жылдан бери ойноп келатам. Мен бул оюнда эң биринчи атым Зек деген ат болчу. Эми ошо менен ойнодум. Анан көп эле аттарды миндим да. Анан 2005тен 5 жыл полковник деген ат мингем. Шыгына карайт аттардын, жүрөгүнө карайт дегендей. Ар бир атты мындай көндүрүп эметсе өзү билинет да, атка жарайбы, жарабайбы. Аттардын да бирөөсү урган аты болот, койгон аты болот, бирөөсү чуркаган ат болот. Ошого карата ылайыктап алабыз. Отоңдун көрөй! Ай! Шык керек биринчиденчи. Атка мындай бекем отуруп, өзүнүн атты эметип алып жүргөндү билиш керек. Анан эми күч да керек обязательно. Ар бир адамдын өзүнүн кызыгуусу болот го деп ойлойм, ар бир спортко. Спортко катышкандан кийин
бирөөсү мындай күрөшкө кызыгат, бирөөсү тиге кызыгат, буга кызыгат деп. Жок, көкбөрүдө ушу жакшы эле келе атабыз ойноп. Оюнда ар кандай травмаларды аласың. Эми травма айтканда көп эле болот, травмалар. Ал оюн учурунда билинбей деле калат. Оюнду кызыгууга кирип кеткенде, ушу адам кызыгып кеткенде ал травманы деле сезбей калат го деп ойлойм. Кээде мындай оюнун келбей калып, жүрбөй калат вообще. Улак кармабай да калган күндөр болот, кармаган күндөр болот. 2006-жылы ошо ушул жерде оюн өткөн, президенттин кубогу. Ошондо эң биринчи жолу ушул жерде миллион коюлган. Ошо миллиондо ойногондо ошондо Аракет деген команда бар болчу. Ошо менен чыкканбыз. Казакстандан да келген. Көп командалар ойногон. Ошондо биринчини алып байгеге ээ болгом. Ошондо ошо эсте кала тургандай оюн болгон. Ойбай, Бөрлүү командасы көрдүңөр кандай алды. Бай. Керемет оюн ушунчалык тездик менен чапчаң башталды. Ушу Бөрлүү командасы деген бул Бөрлүү кички өзү 40 айыл. Ошол жерден бир команда түзүлгөнбүз. Ошондон бери 2096-дан бери ушу командада келатат, балдар ойноп келат. Ошо бир айылдын балдары. Ушу команданы түзгөн ушу Кубатов Ыдырыс ата болчу. Ошондон кийин баласы Кубатов Касымбек байке ушу казыркыга чейин ушу демерчи болуп келет. Ушу команданы алып келип, ошо колдоп, ошо бүт команданы эметип жүрөт да. Көкбөрү улуттук оюну боюнча мелдештер союз мезгилинде эле өткөрүлүп келген. Бирок ал кезде расмий түрдө чемпионат жок эле. 1998-жылы биринчилерден болуп Кыргызстанда көкбөрү боюнча эл аралык федерация түптөлүп, бүгүнкү күндө бул оюн көптөгөн мамлекеттерде ойнолуп келет. Астанага бардык, ошол жакта оюн өттү. Оюндар баары эле жакшы болду. Эми мындай айтып келгенде кичине тияка тартып коюшту. Судьяларын баарын казактардан коюп койду. Анан удалениyaсын туура эмес удаленияларды кылып койду. Ошого карата утулуп калдык го деп ойлойм. Көкбөрү оюну болуп атат, боло берет. Бул ата бабадан калган оюн. Жакшы оюндар болуп атат. Ошо чоң оюндар мына ошо былтыртан бери Азияга кирип Казакстанда ойнодук. Быйыл көчмөндөр оюн деп көлдө оюн болду, көчмөндөр оюну. Оюн да жакшы эле деп ойлойм. Мамлекетте коргоп дегенде, көтөрүп дегенде барып ойноп келип атабыз. Келечекте бана ар бир спортто ар бир адамдын өзүнүн убагы келет, атаят дегендей. Эми андан ары ойлойм ошо балдарга колдоо берип эле ошо оюн өнүгө берсе деп эле.